Баткен аймагында социалдык экономикалык, миграция, жумуш орун, чек ара, таза суу проблемалары өтө олуттуу иштерди талап кылат. Шайлоо таза өтөт, кристаллдай таза өтөт, анткени биз 30 жылда үч жолу революция кылсак, үчөө тең ошо шайлоолордун кесепетинен келип чыккан революциялар болду. Сиздин баардык немеңизди угуп, көрүп жүрөбүз, неме колдой жана кубаттайбыз. Сен түркүлөрдү жок кылып, арыстан болуп келгениңе мен сыймыктанам. Биз сөз менен эмес, иш менен көрсөтөбүз сиздерге. Ал убакыт дагы келет.